Биякта пранк эмес. Бүгүн да пранкка түшүп калдык. Азыр Табитке келсек, мына кыргыздын сыймыгы Мээрим Жуманазарова өзү келип калды. Сени тандаган мында бир чети Мээрим Жуманазарова, сени Атлантида деген баняда добровольец, аман э? Чоң рахмат. Блогерлердин арасынан бирөөгө белек болгу келеби? Сөзсүз түрдө Кимди белгилеп кетесиз? Негизи Ошол белек адамга берген кимде дагы сүннөт болот го. Ошондуктан кечээ эле мени Канат Шалбанбековден иним пранкка салып кыйнады эле. Кыргызда таш менен урганда аш менен ур деп, инимди бир жакшы жерге чакырайын. Бул жака келип, байкелер менен таанышып отуруп, ушундай белектин ээси болуп кетсин. Канат Шалбанбек, иним, сага эстафета.